Мақсатбек ұлының ортосындағы кезгелу біз көк бұрыстан шыққан Бекмамат Абдибайұлы туралы айта тұрған болсақ, 26 жаста, бойының ұзындығы 181 сантиметр, салмағы 71 килограмм. Кыргыз Республикасының бокс бойынша жана кикбоксинг, ошондой эле кармаш уруш бойынша жана ММА бойынша чемпиону, буга чейин профессионалдык рингте 9 беттешет көрүп, анын 6-сында жеңишке жетсе 3 ирет жеңил узасын тарткан спортчу Атила спорт клубуна машыгат жана анын ошол спорттогу кайманаты жок. Ал эми кызыл бурстан чыккан спортчу тууралуу айта турган болсок, Шабдан Максатбек уулу. Ал ошол 23 жашта, бойунун узундугу 175 сантиметр, салмагы 71 килограмм, буга чейин ошол эрежесиз ир уруш боюнча жана Wave Pro Fight, Wave Selection турнирлеринде жеңишке жете алган. Профессионалдык рингте 2 беттешет көрүп, экөөнө тең жеңишке жеткен спортчу Ынтымак ошол спорт клубунда машыгат жана Шабдан Максатбек уулунун кайманаты бул Шерхан. Албетте Маугулидеги Шерхан сыяктуу терс карман болсо да, бирок ошол сыяктуу эле ушул күчтүү аракеттерди көрүүгө даяр экенин буга чейинки ушул беттештин башталышында көрө алдык. Демек алардын аракеттерин дагы байкап көрөбүз жана кандай аракеттерге, кандай соккуларга, кандай өзгөчө көзгө толумдуу аракеттерге дагы бара аларын байкап көрөбүз. Айтор, ар бир учур, ар бир көрүлгөн учурлар бул спортчулардын мыкты даярдыгынан дагы кабар берет жана Бекмамат Абдибайет уулу менен Шерхан же болсо Шабдан Максатбек уулунун ылдыйкы бөлүктө бири бирин толугу менен көзөмөлдөп, бири бутун кайрылса, экинчиси каршылашына мынтип бутун алдырып, өзүнүн кубаттуу соокулары менен чектелет жана биз бир спортчуну өтө бир ыңгайлуу абалда деп айтууга болбойт. Болгону бул жерде Шерхандын азыр мынтип каршылашын муштоого дагы мүмкүнчүлүктөрү бар. Андан ары бутун тартып жутууга Бекмамат Абдибайет уулу аракетин көрөт. Ал эми Бекмамат Абдибайет уулун көтөртпөй дагы мынтип өзүнүн барскан андай болгон соккуларын жолдойт жана мынтип балка менен мык каккандай болуп каршылашына дагы балка соккуларды жолдоого умтулган аракеттери Шабдан Максатбек уулу азырынча өзүн ыңгайлуу сезди. Каршылашы буганын бутун кармаган менен андан аркы аракеттерди көрүп кете албайт. Андыктан бул жерде Бекмамат Абдибайет уулунун анын бутуна жабышка эч кандай себептер дагы жок болчу. Эми гана мынтип байлап алат дагы андан ары аракетин көрсөтпөгө толугу менен умтулат. Биз спортчулардын аракеттерин дагы байкап көрөбүз жана алар мынтип бири биринин жолдорун байлап, колдорун байлап аракеттерди дагы толугу менен көрүүгө терс таасирлерин тийгизет. Дылдыйдан жогоруну көздөгөн жакын каралыкта жазгыруучу соккулар Бекмамат Абдибайет уулунан орундалды. Ал эми Максатбек Шабдан Максатбек уулу кандай аракеттерди көрүп коет. Шабдан азыр өз аракетин көрдү, өзүн ишенимдүү сезип жана мындан ары кандай кадамдарга барууга дагы даяр экенин байкап көрөлү. Жана аракеттерди күчөтүүсү сөзсүз түрдө зарыл. Спортчулардын активдүү болуулары дагы керек жана ар бир жолдонгон кубаттуу сокку, ар бир көрүлгөн аракет бул эми өзгөчө дагы болот десек болот. Шабдан Максатбек уулу атаандашынын үстүндө отурууда өзүнө алда канча ишенимдүү болгусу келет. Ал эми Бекмамат Абдибайет уулунун аракеттерин дагы
Кеттер дағы бар. Жена ракеттер сөз тұрды. Бүчет шугерек. Демек, бірінші раунд соңына шығаттағы спортшылар ракеттерін екінші раундта көрішеді. Демек, екінші бөліктің алқағы Бекмамат Абдибайтұлы менен Шабдан Мақсатбекұлы. Екінші раундтың жүрішін өзлерін қаншалық деңгелді көрсете алады. Бірінші бөлікті екі тең активті болуға ұмтылышты көрінші Шабдан Мақсатбекұлы. Ұмышыл қарсыласын басып жатып алып, аның үстінен үстемдігін жүргізуге ұмтылды. Ал еми Бекмамат Абдибайтұлы саның қолдарын байлап, бұттарын байлап әрекеттерін ұшыл толымен тосқанға жетісті. Екінші раундтың жүрішіндегі әрекеттерді байқап көрөз дагы мына ушул жерден кандайдыр бир жыйынтык жана аракеттердин дагы натыйжасын көрүүсөк болот. Демек Шабдан Максатбекулу шылашын байлап алуу дагы аракеттерин көрүүгө даяр. Ал эми Бекмамат Абдибайтулу кандай кадамдарга, кандай аракеттерге барат байкап көрөбүз. Өзлөрүнө ишенимдүү болгусу келет. Ар бир соку, ар бир аракет өзүнүн оң таасирин дагы тийгизе байкап көрөбүз. Шабдан, ой-ой-ой, каршылаштын кубаттуу соккусун өткөрүп алгандан кийин тепкисин да жеп алды. Жана Бекмамат Абдибайтулу мына эми гана өзүнө бир аз келе түшкөндө Шабдан Максатбекулу каршылашын ошол кара күч жагынан бир аз алып коюп жаткан. Бирок бул жерде эми Бекмамат Абдибайтулу бир аз ээбин таап кеткендей да таасирлер бар. Жана аракеттерди байкап көрөбүз. Шерхан каршылаштын алдына түшүп калды. Шерхан кандай аракеттерди көрөт байкап көрөбүз. Анын үстүндө турган Бекмамат Абдибайтулу мынтип кубаттуу соккуларды кезек кезеги менен дагы жолдоп жатканын байкодубуз. Ой-ой-ой, кандай кубаттуу тебүү бар Бекмамат Абдибайтулу. Мынтип эми бул бөлүктө экинчи раундда өзүнүн активдүүлүгүн дагы көрсөтө алды. Жана ал мына ушул мыкты экенин дагы көрсөтүүгө кайсыл бир деңгээлде жетише алчу экен. Шабдан Максатбекулу мыкты аракеттерди көрдү, мыкты каршылыкты көрсөттү, бирок соңунда кандай аракеттерди көрө албай калды билбейм. Бирок канча дагы өзүн мыктылап көрсөтүп кое алды. Биз мына ушул Бекмамат Абдибайтулунун жеңиши менен куттуктайбыз дагы кийинки беттешти күтөбүз.